Биз немис тили олимпиадасында биринчи орунга ээ болдук. Нурсулуу Арстан. Бүгүн өткөн Гёте институтунда болгон немис тили олимпиадасында жети окуучубуз катышып, анан кийин Нурсулуу биринчи орунга ээ болду. Ушул олимпиадага биз окуучуларды канча жылдан бери даярдап келебиз немис тил, кыргыз немис тил борборунда. Анан кийин интенсивдүү түрүндө ошо акыркы 2 айга ушул олимпиадага даярданганбыз. Эң башында 10 окуучуну даярдаганбыз, анан кийин биринчи турунан тогуз окуучу өткөн, анан жети окуучу ошол экинчи туруна өтүп, бүгүн Нурсулуу биринчи орунга ээ болду. Ушул биринчи орун бул буюрса, июль айында Германия, Манхайм шаарына барат. Негизинен ушул биринчи орунду алганыма абдан кубанычтамын. Ушул биринчи орун алыш деле оңойго турган жок, ал үчүн көптөгөн даярдыктарды көрүш керек болчу. Анан ушул биринчи орундун артынан мен өзүм эле даярданган жокмун, бул жакта мугалимдерге да чоң рахмат, бизди абдан катуу даярдык көрсөтүштү. Бул эл аралык олимпиада. Кыргызстандын ичинде бүт немис тилине окуган, кызыккан мектептердин арасында өтүп аткан олимпиаданын экинчи туру болчу. Ал жака Нурсулуу Кыргызстандын атынан катышуучу болуп барат.